Assalamu alaikum. Kutman dokunuğuzlar menen urmattuu tez kabar kanalının körüşülörü. Biz sizlerge bugün Bişkek şaarının Dordoy bazar taraptagı Agızar konuşunan satıla turgan dagı bir üydü körsötöbüz. Aябай жакшы салынган үй экен. Муну ал чоң жолго да жакын 6-чы көчөдө жайгашкан. Дарегине түшүндүрүп берейин. Бул тараптан сиздер Алматинка Обезной тараптан бери келсеңиздер, Дордойдогу запчасть базардан өтүп туруп эле оң тарапта Агызар конусуна кирип кетет. Мына жерде мына Элдик деген да дүкөн турат. Мына жерде Агызар кафеси деп да турат. Ушул жерден оң тарапты карап сиздер Агызар конусуна мына Централдык көчөсү менен киришиңиздер керек. 200-300 метрден кийин эле оң жакта Севет деген дүкөн. Ошону маңдайындагы 6-чы көчө менен сол тарапка бурулуп киресиздер. Мындан ары өтсөңүздөр сиздер Обезной тарапта жана жыгач базарларга барып каласыздар. Тулпар, Акбата ошо конуштарга. Эгер бул тараптан келсеңиздер, анда Агызардын светофорунан эле солго бурулуп киресиздер. Туугандар, Обезнойдон кайрылганда бир 200-300 метрде эле жүрсөңүздөр, муну Севет деген дүкөндү оң жакта көрөсүздөр. Ушул эле дүкөндүн маңдайынан 6-чы көчөдөн кирсеңиздер, көчөнүн аягына чейин бара бересиздер, тиги эки кабат үйгө жеткенде сатыла турган үйүнүн жанында. Мынакей туугандар, сатыла турган үйдүн жанына келип калдым. Бул 6-чы көчө, азыркы эле Севет деген дүкөндүн маңдайынан кирип келе бересиздер. 150 метрден кийин эле жолдун сол жак бетин карап келсеңиздер, дал мына ушул конверт менен жабылган үй, сырты мындай пескоблок менен кооздалып, забор тосулган. Мына ушул үйгө келесиздер, дал ушул үй сатууга коюлуп атат. Азыр бул жерде эсимен менен чогуу. Бул болсо Агызар конушу 6-чы көчө 13-чү үй болуп калат экен. Карап келесиздер, ээси сиздерди ушул жерде тосуп алат. Экрандагы номерлерге чалып байланышып көрсөңүздөр дагы болот. Биз эми үйдүн чоо жайын полный түшүндүрүп берели, сиздер алыстабай көрүп туруңуздар. Мен бир сыйра үйдү көрдүм, бирок аябай жакшы салыныптыр. Планировкалары, бул жердеги жашоо шарты аябай жакшы экен. Кандай болсо да сиздерге жакшылап бир көрсөтүп, ээсинен дагы толугураак маалымат алып бергенге аракет кылалы. Саламатсызбы, эжеке кандайсыз, жакшысызбы? Саламатсыздарбы. Иштериңиз жакшыбы? Аллага шүгүр. Так, үйдү сатууга койдуңуздар. Бул участогуңуздар канча соток чыгат? Участок 5 соток. 5 соток, а? Бир участокто 3 үй. 3 үй бар. Бир чоң үй өзүбүздүкү. Эки квартиранттар жашай турган үй турат. Андан бир эле короонун ичинде. Бир эле короонун ичинде. Андан сырткары топка бар, отдельно жайкы кухня бар. Туалет сыртта. Жакшы. Мазмунду бир аз түшүндүрүп берди. Муну пескоблоктун бурчунан башталат окшойт участогуңуздар, э? Туура. Ушул жерден башталат. Бул тарабы болсо мына кичинекей үй бүткөн жерге чейин экен, э? Үй бүткөндөн да 1,5 метр. 1,5 метр. Демек кошунага чейин жеткен эмес деңиз, э? Жеткен эмес. Так, үйгө кирип көрсөтө берели. Сиздер алыстабай биз менен көрүп туруңуздар. Так, бул жерден машина токтотот, машина кирчү чоң дарбаза. Бул жагында болсо мындай калеткасы бар экен. Суу, свет барбы эжеке? Свет бар. Суу. Паровое отопление бар, аристон, ысык суу бүт бар полностью. Шарт бар жашаганга, э? Шарт бар жашаганга. Терезелерди бүт пластик коюпсуздар. Сырты мындай уже баягы декор кылганга даяр болуп, штукатуркасы шыгып алыптыр. Мен силерге үйдүн короосунда бир сыйра мындай көрсөтөйүн. Демек жанакы айтып аткан квартираңыздар бул жак болуп калат экен, э? Ошондо, могу эки үй квартирага берилет. Бул жак летний кухня. Ушул жерде ысык суу, аристон бүт полный эме условиясы бар да? Бар. Тапчандагы бар экен, э? Тапчандагы. Жакшы. Чоң үйдү биринчи көрсөтө берели. Бул чоң үйүңүз канча квадрат чыгат? Чоң үй 8 комната, 160 квадрат. 160 метр квадрат. Жакшы, жүрүңүзчү, үйдү бир сыйра көрсөтө берелчи. Алыстабай туруңуздар. Бисмилла деп кирели. Охо, бутту кайка сыртка чечебиз, ичине чече берели. Ичине чече бериңиз. Ичине чече берели, э? Мынакей. Баягы босогосун көрүп төрүнө өт деген бекеринен калган кеп эмес экен. Аябай сонун уютный, мындай планировкалардан аябай сонун үй болуптур. Негизи чоң семья жашаганга аябай жакшы үй экен. Бул жер киргендеги холл болуп калат экен, э? Холл. Ал жакта мына меймандар олтура турган, бул жерде мындай дивандарды дагы коюп коюптур. Бул жактан баштап көрсөтө берели. Биринчи эле бул кухня. Кухня. Мына. Бул жакта тамак жасай турган эмелери, кухонный гарнитура. Бул жагында холодильник, бул жагында болсо тамак иче турган жер экен, э? Так, бул жери кухня. Паровое отоплениялар бүт үйгө киреби? Ар бир комнатага кирет. Полностью. Үйдө бар. Квартиранттар турган үйлөргө дагы кирет. Аларга да кирет. Бул жагы мынакей мейманкана, гостиный комнатасы экен. Бул жакта болсо мындай
гарнитуралары менен полный ушундай шартта экен. А бул эми эмелери, мебелдери кандай болуп калат эжеке? Калабы же кетеби? Ошондо мебель частично калат, частично кетет. Частично кетет, э? Эми аны сиздер өзүңүздөр клиенттер келгенде сүйлөшүп алат экенсиздер да? Так, үйдүн ичиндеги өзгөчө мындай ремонт болуптур. Бул үйдө жашап атканыңыздарга же салганыңыздарга канча жыл болуп калды мындай болжол менен? 15 жыл болуп, 10 жылдан ашып калды, где-то 13-14 жыл болуп калды. 10 жылдан ашып калды. Жакшы. Бул жагы детский бөлмө окшойт, э? Бул детский. Мынакей чакан бир кичинекей бөлмө. А мына ушул тарабы күн чыгыш тарабы болуп калат. А биз азыр күн батыш тарабынан кирдик үйгө. Мынакей. А эми бул жакта дагы бөлмөлөр бар экен. Так, мынакей. Бул жагы спальня. Спальня. Бул ички түшкү комната экен да? Эй. Бул жакта ошондо как гардеробный катары же дагы бир спальня катары, детский катары деле колдонсо болот. Колдонсо боло берет, э? Учурда азыр эми бул жакта пока жашалбайт экен да, э? Бирок үй жылуу экен негизи, э? Бүт комнаталар жакшы жылуу экен, э? Бүт комнаталарга отопление өткөн. Ага. Бул эми мынау кичинекей бөлмөлөр бир 3-кө 3.5 чыга тургандай бөлмөлөр экен. Эжеке өзү размерлерин так билбейм дегендиктен мен силерге болжол менен айтайын. Бул болсо мына экинчи детский бөлмө болуп атат. Негизи бөлмө менен эсептегенде кухня, андан кийин холл, зал, анан бул жакта 2 комната менен 4, 2 детский спальня менен 6, 7, 8 комната болуп калат экен. Бул дагы бир спальня комната экен. Бул дагы бир спальня. Эми бөлмөлөр өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес. Бир 3.5га 4, 3.5га 3 бөлмөлөр экен мынакей. Жакшы, бул чоң үйдө азыр өзүңүздөр жашайсыздар. Нар жагында квартиранттар, э? Туура. А квартиранттарыңыздар да эми канча берет эми айына канча төлөшөт? Айына азыркы маалда биз мындай кымбат кылбай эле бердик 18 миң. 2 квартирант 18 миң берет, э? Жакшы. А негизи ал ремонттору кандай ал үйлөрдүн? Бүт жакшы жасалган, иштери жылуу. Негизи өзүбүзгө жасалган да бул. Бул үйлөр, э, биринчи. Бул үйлөр өзүбүзгө жасалган негизи. Азыр просто апалар жалгыз калгандыктан квартиранттарга мындай эле үйдүн расходторун жаап турсун деп берилген да. Жакшы. А так негизи өзүбүзгө салынган. А бул жагында эмне бар? Бул жакта топка. Топка. Охо, көмүрлөр бул жагында. Бул жерден от жагасыздар. Бул бүт ошол чоң үйдү дагы, квартира тарапты дагы бүт жылтат, э? Бүт полный бир эмеден кетет да. Ага. Так, очокканадан баштап көрсөтүп бара берейинчи. Жүрүңүз. Так, тапчан жайгысын эс ала турган орун деңиз, э? Сонун бияк жайында. Салкын болсо керек, э? Салкын, э. Так, мына тапчан иштери дагы бүткөн. Зарядка сайганга дагы кабель эмелери бар экен. Полный условиясы бар. Условиясы бар экен. Эң негизги нерсе ушул болуп калды го азырчы. Так, бул жагында очоккана. Мынакей караңыздар. Бүт умывальник, бул жагында болсо кухонный гарнитура, бул жагында отдельный холодильник, очоккана. Очоккана бир чоң казан, бир кичинекей казан экен, э? Бул эми чогуу эле колдоно бересиздер да эмелер квартиранттар менен, э? Жок, бул жакты өзүңүздөр иштетесиз. Өзүбүздөр. Өзүбүз иштетебиз, потому что чоң үйдө алардын өзүнүн кухнясы бар. Эрки жакта өзүнүн ысык суу, бүт полный условиясы бар да. Ага, жакшы. Эми бул үй мен байкашымча мындай участокка тегеретесинен салынган үйлөр экен. Бул жагында болсо душовой турбайбы бул жагында, э? Мына. Бул жагында отдельный от жагып, даже баня кылса деле болот экен. Аристон. Бул жагында мындай кирмашиналар. Эми баягы башында айткандай бытовой техникаларды өзүңүздөр тактап аласыздар. Көчсөк алып кетебиз деп хозяин ушундай деди эле. Бул жагындачы? Туалет. Бул жагында туалет бар экен, э? Мына. Бул жагында туалет. Квартиранттардын счетчиги отдельнийби? Квартиранттардын счетчиги отдельный. Отдельно төлөшөт, э? Ошондо электричестволорго отдельно төлөнөт да буларды. Мен эмени тактап алайын дедим эле. Мынул бир квартиранттар жашайт бияк да? Бул жакта бирөө. А канча комнатадан? 3 комната. 3 комната. Мында 3-ө, мында 3-ө, э? Жакшы, сонун, сонун экен да. Так, мынул комнатаны көрсөтө берелиби? Келиңиздер. Жүрүңүздөр. Жүрүңүздөрчү. Кирелчи. Мындай ичине чече берет окшойбуз, э, бут кийим, э? Чече бериңиз. Бул жер чакан мындай прихожка экен. Бул узун туурасы бир 1.72 2.5 чыга турган 3 бөлмө дедиңиз, э? 3 бөлмө. Кичинекейден көрсөтө берелинчи. Общий 55 квадрат. 55 квадрат. Бул чоң чоңураак экен, э, бул, э? Мына. Бул
Birinci komutası спальный. Үйдүн ичи аябай жылуу. Мына. Үстү болсо мындай гипсокартон сыртынан мындай эме болуп тур, пластиктер коюлган. А дувалдары подобой, эмульсионка менен боелгон. Асты болсо паркет окшойт мына, паркет. Так, кийинки бөлмөсү. Бул жак кухнябы? Кухня. Мына. Так, светин майсырдан жандасак болот экен, а? Мына, бул жагы кухня, чакан. Эми бир семья жашаганга жакшы шарт экен да бул жерде, а? Так. Мындан кийин дагы бир бөлмө бар экен. Мына, бул жагы чоң зал экен. Бул эми бир эле семья жашайт да бул жакта, барбы? Бир семья жашайт азыр эми, бир балалуу, бир семья жашайт. Бир балалуу, бир семья жашайт. Жакшы. Эми үйдүн баасын канча деп атасыздар эжеке? 5 миллион 100 миң сом деп атабыз. 5 миллион 100 миң сом. Миллион дегениңизде көп болуп кетет экен. Долларга канча болуп калат? Где-то курс менен чакканда 58600 ушундай болот. 58600 доллар. Так, доллар менен алам дегендерге 58600 доллар. Эгер сом менен болсо 5 миллион 100 миң. Жакшы, шаардагы баягы эки комнат элитканын баасында эле болуп калат экен да. А бул жактачы, бул жакта көрсө. Бул жакта азыркы момент көрө албайбыз, анткени квартиранттарыбыз жабып кетип калыптыр. Жумушка кеткен. Жумушка. Демек бул жакта ошого окшош эле шарты? Ошондой эле. Ошондой эле шарты. Бул огородко чыга турган суу дагы бар. Суу бар. Суу дагы бар, кухнясы бар. Кухнясы бар. Эки спальный бир кухня болуп калат экен да ошондо, э? Так, баасыны силерге жыйынтыктап айтайлы эми. Участок 5 соток. Баасы 5 миллион 100 миң сом, долларга 58600 доллар деп айтты. Анан эжеке мынал кошуна тараптарыңыздардан место калтырылганбы мындай 1 метр 1 метрден? 1,5 метр бүт участок айлана-айланта калган. Калган. Кошунага тийип калган эмес. Тийген эмес. Жакшы, нормадан чыкпапсыздар да? Жок. Так, эмесине документация жагы кандай эжеке бул жерден? Негизи бул жактыкы уже общий документтер берилген. Эми күтүп турабыз. Уже биз силердин документ берилди деген кагаз уведомление алганбыз. Өзү бир 15 күндө, бир айдын арасында күтүп атабыз да, уже кызыл китеп эми документтерин. Жакшы экен да. Демек силерге дагы бул жак уже кызыл китеп чыгып калыптыр да уже, чыгат экен да. Жакшы, туугандар, жыйынтыктап айтайлы. 160 метр квадрат чоң үйү менен жанында 55 метр квадрат временкасы, эки временкасы бар экен. Бул жагында очоккана, даратканасы, туалети, бул жагында котельный бүт шарты менен эми жашаганга аябай ыңгайлуу, сонун, кенен, балдар дагы мынун коронасында бул жерде ойноп жүргөнгө дагы жакшы шарт бар экен. Эми өзүңүздөр көрүңүздөр, эгерде ушундай үйлөрдү издеп жүргөн болсоңуздар, анда мына ушул үйдү келип көзүңүздөр менен да көрүп кетсеңиздер болот. Анан бир эмесин сурайынбы, обмен варианттары барбы силерде? Биз өзү апабыз менен атабызга шаарда бир же эки комнат квартира караштырып аттык элек да. Кайсы сериядагы? 104, 105, 106. Доплатасы менен болсо алмаша бересиздер? Алмаша беребиз. Демек алмашууга вариант 104, 105 сериядан квартира болсо алмашат экен. Эми доплатасы менен болсо деп айтты. Эми аны өзүңүздөр да чалып байланышып көрөсүздөр. Ээси менен чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Эгерде квартира болсо, чоңураак мындай үй кылам деп жүргөн болсоңуздар, анда ушул варианттан карап көрүңүздөр. Комнатада туруңуздар.